Bugünkü günde güyücü maydın basına karata bir top narazı pikirler aytılıp çatat. Bu mesele jada kalsa oşul Jogorku Kengeşte dagı karalıp, el ökülдөрү güyücü maydın düğün bası 19 сомдон экен деген айткан жери да бар. Андыктан биз бүгүнкү чыгарышууда дамына ушул бензиндин басына карата жарандык көзөмөл жүргүзөбүз. Азыр Газпромдо бензиндин 1 литр баасы дүйнөнөн октоо үсөнө 19 сом 40 тиен. Бирок заправкаларда 29 сом 30 сомдон кээ бир жерлерде андан да кымбат сатып алат. 19 сомдон болгон болсо чындап эле. Ушуну инсап кылып, дагы жеңилдетип берсе, бизге дагы жакшы болот, элге дагы жакшы болот. Бизге өкмөттүн атайын токтому келе элек, КСМ боюнча келе элек. Мамлекет көзөмөлдөйбүз деп антимонополияны түзгөн. Бирок антимонополия өзүнүн мыйзамынын курмандыгы десек болот. Мына антипатент төгөбүз. Ayına 500'den sosfondu gövüz, ayına 500 kança son eken sosfondum hazır. Tak 522 son eken, bunların plus kamçası olup. Şuntu işte yüzeyim. Sultan Omorov o şaravan kattamında el taşı o katkılat. Gün sayın benzinge bolgon bağlar turasındağı canlıktardı kaltırbay okuttırat. Sebebi anın girişesinin ölçömü küyücü maydın narkına göz garandı. Eğer benzin dün bağısı 19 somdan de baytış odat, eğer o şu 19 somdan boğun bulsa çınla böyle. Şunu insap kılıp dağı cengildetip verse bizge dağı cakşı olur, elge dağı cakşı olur. Biz benzin ardan geleneyim, biz yol kıran düşürüyoruz mu? Buraya elge dağı cakşı. İşte bütün Kırgızistan elinele cakşı olur. Şu kançalık vıgın alıp eldirge ıngaylığı şart kılıp verse eldir cakşı çaşaydı. Şöyleyim. Нефть снова стремится вниз, перешла уже черту нулевую. Цены на черное золото снижаются. Стоимость барреля американской западно-техасской нефти рухнула более чем на 20%. Цены на нефть бьют антирекорды. Стоимость WTI техасской легкой нефти впервые в истории упала ниже 5 долларов за баррель. Мындай кабарлар дүйнөлүк таблоидтерде чыныгы сенсация жаратты. Мунайдын баасы март-апрель айларында кескин түрдө түшүп кетип, сууга болгон бааданда арзан сатылганы баарыбызга маалым. Мындан улам бензин, керосин жана солярканы нарыгы да дүйнө жүзүндө түшүп кеткен. Бирок бизде эмес. Мунайзат продукцияларынын баасынын кымбат болуп жаткандыгы боюнча маселени бир канча эл өкүлү Жогорку Кеңеште көтөргөнү менен ушул күнгө чейин бир жыйынтык боло элек. Баалар өзгөрүсүз бир калыпта сакталып келе жатат. Айласы кеткен эл жеке ишкер коюп алган баалар менен алууга аргасыз. Азыр Газпромдо бензиндин 1 литр баасы дүйнөнүн октоо үсөнөс. 19 сом 40 тиен. Бирок заправкаларда 29 сом 30 сомдон кээ бир жерлерде андан да кымбат сатып алат. 10 сомдон ашыкча баа менен сатып алат. Антимонополия эмнени карап отур? Элдерге түшүндүрүү жана түшүндүрүп берсеңиздер. Төрөзөкүрчү өткөндө биз боюнча 100 кишиден кат келди азыр. Бир эле сүйлөп аткан учурумда эле келиптир. Негизи өлкөдө кайсы бир азык-түлүктүн түрүнө же болбосо зарыл болгон товардын баасын мамлекеттик монополиянын жөнгө салуу кызматы көзөмөлдөшү керек. Бирок азырынча бул кызмат күйүүчү майга болгон баага мониторинг жүргүзүүгө шашпагандай. Бизге өкмөттүн атайын токтому келе элек, КСМ боюнча келе элек. Эмнеге мындай болуп атат? Точно силердин сурооңор. Бул жогору жактакы. Эмне үчүн Казакстанда мындай? Эмне үчүн bir yerde örnekte mınday degen vapurustu bu şartta seçişet. Sıra mınan da da abay, hazır bizde bağı diktatlar ayda tutmayı, bizde nefti bazada bir şekilde öz arzan bulatı. Da, dün basmene çekene basına 10 sonundan aşağı ayırma bulatı da. Sizde de atayın bürü, ökümöntün atayın tuttuğum gelse aman giyin kadar. Da, biz o şunda yana kılavuz. Эми точно ошол депутаттар суроо берип атса, ошолор өкмөт колунда турат, өкмөттөн разбор болуш керек. Бирок өкөнүн ортосунда эми суроо бердиң мен жооп берейин да. Өкөнүн ортосунда 6 сом, 7 сом разница болуш керек. Потому что аны ташып кетиш керек, неме кылыш керек, куюш керек, кайра реализаторлорго бериш керек, ошондо
6 сом, 7 сом болуп атат. Эми 4 сом дагы бир расходтор бар да. Мен эми кайдан билем? Ал үчүн запрос кылыш керек. Запрос кылыш менен акым жок. Түшүнүп атасызбы? Ал мындай деген жазылган. Ал токтомдо. Эгер де 1 айдын ичинде 20%'ga ösüp ketse, mesni organlar menen birgelikte antimonopolni organ min ekonomikaga kayrılat. Min ekonomika karap turup, anan kiyin hökümetke toktom beret. Toktom bergenden kiyin gana hökümet tuura dep çesse, mamlekettik irgiruuna kirgizet. Биз өкмөттүн токтомун карап чыктык. Чын эле эгерде тизмеге киргизилген товарлардын кайсы бир түрүнө болгон баанын өсүүсү бир айдын ичинде 20 жана андан ашык пайызды түзө турган болсо деген жери бар экен. Бул дегени монополиянын жөнгө салуу кызматы качан гана баалар өсүп кеткенде көзөмөлгө алат дегенди түшүндүрөт. Агенттиктин функциясында стратегиялык деп аталган товарлардын дүң баасы түшүп бирок чекене баа ошол бойдон туруктуу болсо мыйзамда эмне деп жазылган жана мындай учурда эмне кылуу керек эч ким билбейт. Мамлекет көзөмөлдөйбүз деп антимонополияны түзгөн. Бирок антимонополия өзүнүн мыйзамынын курмандыгы десек болот. Себеби дегенде булар экономиканын мыйзамын түшүнүшпөй атышат. Илгерки метод менен иштеп атышат да. Маселен мына өзүңүз деле маалым 16-17 сом менен келип атат. 5-6 сомго арзандатышты. Дагы мүмкүнчүлүк бар арзандатканга. Рентабелдүүлүк союз мезгилинде же ошо цивилизация өлкөлөрдө 14-15%'дан ашпайт. 15%'ga чейинки деле баягы кирешени ал десе толук кандуу жабат. Мына ушуга барбай атышат. Ал эми мана антимонопольный комитет деген булар монополист болсо, эгерде ошол өзлөрү мына нефти трейдерлер же болсо булар коюп берген баадан 20% ашып кетсенден кийин гана карайбыз дейт. Айланайын, бул сокур кишиге деле көрүнүп турбайбы? Эмне үчүн бул нефти трейдерлерге булардын тиши өтпөй атат? Себеби дегенде бардык чоң-чоң жетекчилердин контрабанда менен ташып атышат. Экинчиси баарынын заправкалары бар. Мына ушул жерде жатат. Идеалында элдин ыңгайлуулугу үчүн бааларды көзөмөлдөп, жогорулап кетүүсүн карай турган кызматтын жообунан кийин биздин чыгармачылык топ өз алдынча анализ жасоого кириштик. Көпчүлүк айткан мунай зат алды саттысы эң кирешелүү бизнеспи деген суроого жооп издедик. Бүгүнкү күндө бензиндин түрүнө карап дүң баасы 19 сом 40 тыйындын айланасында болсо, ал эми чекене баалар 33 сомдун тегерегинде. Ортодогу айырма 14 сомду түзүп жатат. Статистикалык маалыматтарга таянсак, 2019 жылы Кыргызстанда 1,300,000 автоуна каттоого турган. Ал эми өлкөнүн түштүгүндө 500,000 тегерегинде унаа бар. Өлкөнүн түштүк аймагын бөлүп караганыбыздын да жүйөлүү себеби бар. Анткени бул аймакта бензинге болгон баалар бир топ жогору. Ошондо 500,000 унаа бир күндө орточо эсеп менен 5 литрден бензин сатып ала турган болсо, жалпы 2,5 миллион литр бензин сатылат. Эми аны жеке ишкер сунуштаган 34 сомдон эсептесек 85 миллион сом болот. Бул түштүк аймагындагы май куючу бекеттердин бир күнүмдүк акча айлантуусу. Эми ошол биз айткан бир күндө сатылуучу 2,5 миллион литр мунайдын чыгым баасын эсептеп көрөлү. Май сатуучулар 1 литр бензинди дүңүнөн 19 сом 40 тыйындан алалы дейли. Ага 2% Кыргызстандын ичинде ташуу чыгымдары. Жана май куючу бекеттерди тейлөөгө кеткен 8%. Ошондой эле 22% кошумча нарк салыгын кошкондо баары болуп 32% чыгашаны түзөт. Ошондо 1 литр бензинге ишкерлер 6 сом 20 тыйын чыгым кетирет. Дүң баасы 19 сом 40 тыйынга 6 сом 20 тыйын чыгымды кошсок 1 литр бензиндин баасы 25 сом 60 тыйынга түшөт экен. Ошондо бензиндин өздүк наркы менен ишкерлер сунуштаган баалар ортосунда айырма 8 сом 40 тыйынды түзүп жатат. Ушунчалык бети калың болуп алган байып бүтүштү. Эми элди да кичине ойлош керек да. Сверхприбыль дегенди сверхдоход. Муну сөзсүз киргизиш керек деп ойлойм. Себеби дегенде мына экономикабыз аябай жаман абалда болуп атат. Бюджетибиздин тартыштыгын карап көрүңүз. Тышкы карызды төлөөчү эң пикке келип жеттик. Ушундай кыйын мезгилде экономикага салым кошпогон ишкерлерди колдоп каникул берүү эмне кереги бар? Качанга чейин каникул беребиз? Мына жанагы сверх прибылды киргизбей атканы
Her canağı deputatların özlerinin, bunlar lobistler de öyle koysa olaydı. Hazır bu deputatlar bu meselenin çeçip vermeydi. Söyledikten de Şaylo'nun şaytan oyununa uşa girip geçişti bunlar. Emi canıtan gele turgan bayağı uşul azamatların içine men gayretem, men uşunu girgizem, arzanda atıp verem, tüyü ödüp, PR kılganga, atayın zapasın oy variant kılıp koyup koydu, öyle men uşunda sez otamda. Азыр кучурда май куючу бекеттерден кандайдыр бир комментарий алуу мүмкүн эмес. Кыргызстанда ирилдеген компаниялардын ар биринин жүздөгөн күйүүчү май бекеттери бар. Ал эми мындай компаниялар өлкөдө ондоп саналат. Алсак Оштун өзүндө эле Petroleum, Gazprom, Neft, Россия, Empa, Asia Oil, Red Petroleum сыяктуу компаниялардын май куючу жайларын кадам сайын көрүүгө болот. Баалардын жогору болуп жаткандыгын мунайзат ташыган жеке ишкерлер мурдарак сатылып алынган күйүүчү майлардын запасы түгөнө электиги менен түшүндүрүшкөн. Ал эми кайсы бир аймакта кымбат болуусун ташып келүүдөгү чыгымдарга шылташат. Ошол себептен биз күйүүчү майларды Бишкектен Ошко ташып келүүдөгү чыгымдарды эсептеп көрдүк. Болжолдуу сумманы эсептеп чыгуу үчүн Бишкек Ош каттамы боюнча бензовоз айдаган айдоочулардан жардам сурадык. Кыргызстанда эң эле популярдуу бензин ташууда көп колдонулган транспорт DAF 105 үлгүсүндөгү автоунаа болуп эсептелет. Бул транспорттун түрү өзүнүн үнөмдүүлүгү менен ишенимге ээ болгон. Алсак, бул үлгүдөгү унаа өзүнө 35 450 литр бензинди толтуруп, 100 км'ни 40 литр солярка коротот. Ошондо Бишкектен Ошко чейинки орточо 700 км десек, 280 литр солярка коротот экен. 280 литр соляркасынын баасы Бишкекте 35 сом 50 тыйын сомдон эсептесек 9940 сом болот экен. Буга айдоочунун айлыгын, тетиктер жана тамак ашын эсепке алсак, анда бир рейске эң аз дегенде 25 000 сом тегерегинде акча кетет. Эми эсептеп көрөлү. Бир бензовозду 35450 литр бензинге толтуруп, Ошко чейин алып келип, 34 сомдон сатса, 1 миллион 205 000 сом болот. Ошондо бир бензовозду бардык чыгымдарды алып, кошумча нарк салыгын кошуп эсептегенде 335607 сом пайда калат экен. Жарандык көзөмөлдүн бул жолку чыгарылышында биз бензин алды саттысы менен алектенген ишкерлердин чөнтөгүнө эмес, алкымына кызыктык. Дүйнөлүк рынокто мунайдын баасы түшүп жатса, сатып жаткан ар бир литрине 8-10 сомдон кошуп жатканы кызык экен. Биз албетте ишкерлерди колдоп, кубаттап келебиз, бирок азыркы учурда каатчылык мезгилинде стратегиялык товардан ушунчалык пайда көрүү туурабы? Негизи эле мамлекеттик органдар, бийлик өкүлдөрү бул көрүнүштү көрмөксөн болуп жатканы өтө өкүнүчтүү.